Анан эми мына дөңдүн бардыгы эле ошол адамдардын сөөгү жатат да. Тиги айылда, бул айылдарлардын баары мүзөлүү башка. Бул жерге только ошо колониядагылар ушул жерде неметкендер, өлгөндөр ушул жерге коюлчу экен. Мы маленькие были, бегали по этому кладбищу, как дураки ночью. Ал учурда мындай ачык сүйлөш кыйын болчу. Ошон үчүн атам деле мындай шыбырабыда өзүнчө отургандыгын айтып берген. Туура, бирок биздин НКВД мындан да кыйын жылкыч болгон деп. 16 күндө сабаганда балам тикебинен неме асып койду потолокко. Тамырларыман бутум тамырлар жарып кан чыгып кетти. Ошол кишини таап, анан ошол кишиге барып, атамдын айткан саламын баягы 83 жылдан кийин айтып бердим. Таап. Көптөн бери кармабай калган элем деп ыңгайсыздана, кыягын улам күйлөгөнчө Арстанбек Болотов баянын дагы баштады. Айтчу кеби, көрсөтчү жери Кыргызстандын тарыхын тактоого зор өбөлгө болорун буга чейин угуп, атайын издеп барганбыз. Армандуу чындыкты биз анын атасынын тагдырынан билебиз. Менин атам Болотов Аттохур 1906 жылы туулган. Мурзеке айылы, мурун Акжар айылы деп аталган. 1910 жылдары, 15-16 жылдары. Элди кара тумо каптаган экен. Ошондо эл көп, биздин эл неме кылат, жапа чегип кайтыш болуп кетишет. Ошондо менин чоң атам дагы, чоң энем дагы удаалаш бир жыл ичинде өтүп кетишет. Анан атам ошол учурда 12 жаштагы бала болот. Ошонун аркасынан Арзыкүл, Бүайша, Бапы, Айбө деген чырылдаган Айбө эже ошондо 1,5 жашар, 2 жашарда жетип калат. Тоголок жетип калышат. Анан багар көрөр жок. Кыргыздар ал учурда бардыгы атам айтат эле, ушул жайда балам тиги дөңгө алып барат, ушул жолдун боюна эле эл өлүгүн көмүп калган, бири-бирин көмө албай калган эл ушул неме апаттан. Анан мен ушу элес булас билем ушул жолдун янына эле көмүлгөн деп көрсөтүп калат эле. Мырзекеде биздин жайкананы. Анан баягы кыргызда немесин таштаган эмес. Анан жетим калгандардын таятасы мына булаштардан теңизбайдын. Жаңы Талап айылы азыркы кирип, ошол жердегилер алып кетип багышат. Ошентип, жетим жүрүп жетилген Аттохур Болотов жашынан партияга өтүп, бат эле өзү туулган Акжар айылын башкарып калат. Коллективизация, байларды кулакка тартуу учурунда өзгөндөгү аймактык жетекчилердин бири болгон. Будённый колхозунун башкармасы болуп турган 32 жаштагы Аттохур дагы репрессиянын чалгынына чабылып, 1938 жылы камакка алынат. Атам 16 күн асып сабаганда кол койбойт. Уруп 16 күндө сабаганда балам тикебинен неме асып койду потолокко. Тамырларыман бутум тамырлар жарылып кан чыгып кетти деп. Акырында ага да болбогондо немени кирпичке салып капка. Ошол каптын оозун кармап кирпич менен сабаштым мен. Бул сөзү кайдан чыгат? Баягы немистер менен биздин ата мекенин согуштагы неме болбодубу? Кинолор, бүт фашисттердин кинолорун көрсөтүп. Шунчалык жырткычтыкта деп баягы кинолорду көргөндө айтсам. Балам, туура, бирок биздин НКВД мындан да кыйын жырткыч болгон деп. Анан ошондо ушул урган токмок жеген өзүнүн башынан өткөнүн айтты да. Көптөгөн репрессия курмандыктары жетиштүү же дегеле далилсиз айыпталып, сотко жетпестен атылган. Же болбосо абактын адам чыдагыс шартынан аеосуз токмоктон жан беришкен. Алар менен бирге камалган Аттохур түндөрдүн биринде
тиришимдик кылмыштын күбөсү болуп калат. Канда атылгандарды кээде булардын көзүн таңып туруп, көмүш үчүн буларды неметкен да пайдаланган. Анан ошо бир жолу дейт көзүбүздү таңып машинага салды дейт. Эми канча машина экенин билейин, али полуторка деген машина болот эле илгери дейт. Ошого салган экен, өлүктөр жыттанып кетиптир дейт. Анан бизди үстүнө салды дейт. Анан көпкө жүрдүк түндөсү дейт. Көзүбүз таңылуу. Анан жүрүп отуруп бир жерге баргандан анан бир неме жерге апарды, ошол жерде жай экен дейт. Мындай өлүктөрдү көмгөн. Анан биз ошол жерге алып барып өлүктөрдү биз анан көмдүк дейт. Айтса ишенгис окуя. Бирок Арыстанбек карыя сөзүн далилдеш үчүн бизди Өзгөн районуна ээрчитип жөнөдү. Жолдо атасы жөө жалаңдап качып өткөн 30 адырдын талааларын көрсөтө барды. Балким Аттокур Болотовдун сөөгү деле бир кезде өзү казган көрдөн алыс эмес көмүлмөктүр. Ким билет? Кантсе дагы күтүүсүз кабар анын өмүрүн туңгуюктан сактап, абактан аман чыккан. Атамдарды эмне кылып кое берди дебейсизби? 5-ноябрь күнү Сталинден кат келди дейт. Бардыгын бошоткула деп. Чыныгы чыккынчы, чыныгы предатель кармалды, бул ий жок деп. Анан ошо 5-ноябрдан баары түрмөлөрдү ачты дейт. Жалаң ак кийинген алиги милициялар ак кийинчү да. Анан немелер, мынандай немелер али ачкычтары узун шивегедей болгон мындай ачкыч целый түрмөканын немелери да. Анан биринчи күнү качты деп атат эми бизди. Ушунча уруп моюнга кое албагандан кийин. Экинчиси анти өлбөйлү деп ишенбей 6 күнү да чыкпадык. 7 күнү бир экөөбүз чыктык, эметпеди. 8 күн анан кийин 5-6 тиги чыкты түрмөдөн көрсөттү, мына кайра окуп дейт приказы бүт бар. Анан 8 күн анан патрап качтык. Түрмөдө адам көп экен балам. Бәрін эле камап койгон бошолчу дейт. Өткөн кылымдын 30-жылдарындагы репрессия курмандыктарынын айрымдары жапырт көмүлгөн жай катары Бишкек четиндеги Атабейтти билебиз. Калган курмандыктар кайда калганын так же расмий билбейбиз. Атабейтти күбө болгон атасынан уккан кепти улап Бүбүра Кыдыралиева 1991-жылы Атабейтти аштырган болчу. Натыйжада Кыргыз мамлекетин түптөгөн 137 адамдын сөөгү ошол жерде жатканы далилденген. Эми биз Арыстанбек карыяны ээрчип, Атабейт сыяктуу эле репрессия курмандыктары жапырт көмүлгөн деп эсептелген аймакка келдик. Ушул жерде мына дөбөчүлөрдүн баардыгы адам коюлган немелер экен да. Бул жерде только ошол колонияда өлгөндөр, ошол атылгандар ушул жака коюлчу экен. Анан мына решетканы ноокаттык бир кемпир келип, менин немем атам ушул жерде камалып, ушул жерде өлгөн экен. Ушул болсо керек деп, муну таап берген эч ким жок, муну акыл менен караганда деле. Анан ошо киши бир парыздан кутулуш үчүнбү ошону коюп кеттир мурдагы жылы. Ноокаттан экен ошол кемпир. Анан эми мына дөңдүн баардыгы эле ошол адамдардын сөөгү жатат да. Бул жерге мен немелерден сураганда башка тиги айылда, бул айылдарлардын баары мүзөлөр башка. Бул жерге только ошол колониядагылар ушул жерде неметкендер, өлгөндөр ушул жерге коюлчу экен. Анан менин атам айтканы, анан түндөсү алып келди. Эми түндөсү эч жакты көрбөйсүн. Ошо дөбөкеңдин кийин алиги көзүмдө таңып койгон көзүбүздө бир тоозду. Анан неме жетпей калып, өзүбүздө калгандарын казып, тепкилеп урушуп, мынтыктын кундагы менен уруп милициялар, НКВДлар. Ошонткенен эпсеп сенделип жүрүп казып, анан аларын да койдук. Анан таңы кылайып атып кеткенде тиги адырларды көрүп, тетиги адырларды бул неме турбайбы, куршап турбайбы деп байкап калдым балам. Анан мен сага айтканым ошол бул куршапта экен деп. Ошол куршапта немеден ылдый.
Ушу Кемпирабад жакка кеткен жол жакта деп айткан да. Анан мен баягы Кудайды менен көзү менен көрбөсүн, башка жагын сураштырсам жай жок, неме жок. Анан элден сураштырсам ушул жерге колониядагылар бүт коюлган деп. Аузу биллахи минеш шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Рахманир-рахим. Малики ямидин. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Amin. Kudaya o şehirde жатқан cami momundardı. O şehirde kino tartıp, azap tartıp gözetken şehirdeki markumdardın arbağına başladık. Жатқан жерleri жайлы olsun, toprağı torku olsun, okuyan Kur'an şuların arbaqlarına ata olsun. Allahu Akbar. Далилдеш үчүн бул жерди казып, эми баардыгын казбаса дагы, бир мерчендүү жерлеринен казып, көрүп, анан ошого жараша бир статус бериш керек го бул жака, мисалы Атабек сыяктуу. Эми муну баягы кеч калдык да, мурунку шуну билген көргөндөр болгондо көп кеңири түшүнүп берет эле да. Ал мезгил өтүп кетти. Андан кийин мына 20-30 жылдан бери өзүбүз менен өзүбүз болуп атабыз. Эч ким өтпөй. Аны кепти деле укпайт. Мен ошо неме Айда Кубатовага айтып, анан неме айткандан кийин келип, анан Болот Абдрахманов келип көрүп кетти алда бул жерди көрүп. Анан айтты, мен депутаттар менен сүйлөштүм эле, бул жерге чоң каражат керек. Археологиялык каздырыш үчүн. Биз турган жерден бир чакырым ыраакта түрмө болгон экен. Репрессия курмандыктарынын биз тапкан урпактарынын көбү аталары Куршаптагы түрмөдө камалганын айтып беришкен. Бир аздан кийин биз ал жакка барабыз. Айтайын дегеним, бул жайга Куршаптагы түрмөдөн гана эмес, Оштогу түрмөдөн дагы алып келип көмүшкөн экен. Аны Аттокур Болотовдун уулуна айтып кеткен керези ырастап атат. Болгону 80-85 жылдай эле мурда бул жер азаптан жан берген адамдардын акыркы сапары болчу. Азыр баары өзгөргөн. Айланада бейгам тиргилик. Улам муун алмашкан сайын бул жердин тагдыры унутулуп, изи өчүп, уламышка айланып барат. Такталбаган тарых чындык болсо дагы уламышка, жомокко айланып кетет тура көрсө. Жаманга сырың айтпай жүр. Сипай менен дос болбо. Сипай? Сипай. Хинди тилинен которгондо, баягы англичандар башканда местный полицейлер сипай деп аталган да. А Украинада полицай дайчы. Ооба. А бул хинди тилинде сипайлар да. Сипай менен дос болбо. Анан катынга сырың айтпай жүр. Сыпай менен дос болбо деген экен деп дагы бир неме сөйлөчүн айткан. Бул жигиттен сурайлычы. Олег, салам, кандай? Сен ким боласың? Кадыр деген. Кадырбы? Атаң 67 жылкы? 76-жылкы. 76 жылкы? Бу жерде койбагат эле дайым. Ооба, ушул жерде койбагат. Каяктасың? Азыр башка жака кеттиле, бул айылдан эмес да. Жок. Мен мындан 2 жыл мурун андан неме алгамда. Айткан эле. Айтып жүрөбү ошо. Анан мен немелерди алып келем, кийин айтып бересиң дегем. Азыр келе? Келди да. Азыр келе албайт да, бир 2-3 күнсүз. Койду сен кайтарып атасың атаңа. Ошонун чоң атасы айтып берчү экен да. Сен да билесиңби маалыматты? Эми маалымат билгендерин чалапла билем, бирок ал мен билгендер чынбы, жалган болуп калабы? Айтчы ошо билгендериңе. Эми бул жерлерде мына ыйык жер деп, мына көпчүлүк айтып жүрөт, мазар болгон бул жерлер деп. Ошо мына жерлер башта ошо мына арка жагы бир айылдын мазары болгон деп айтышат эле да. Ошон нарагынбы? Наркы бет. Мына жагын, мына жерде жана түрмөканада отургандарды көмгөн мазар деп айтышат эле. Айылдыктар айтышат. Айылдыктар ошентип айтышат. Эми чынбы, жалганбы биз көргөн эмеспиз да аны. Бул жерде бир орус эжеке бар деп айтты эле атаң. Орус эже. Мугалим, Мугалим ошо түрмөдө иштеген ошол. Мугалим деген билбейм го, ошол эң аксакалдардан орус бир аял калган да. Ал каякта? Азыр айылда. Кайсы үйдө? Ошондо аты ким? Валя деп. Валя. Канча жашта? Жашын толук билбейт. Улгайган аял да. Улгайган аял, Валя чоң апанын үйү деп сурасак азыр айылдан көрсөтүп беришеби? Көрсөтүп беришет, ооба.
Бар бекен эми. Валя апа! Kimdeyt? İra mı? İra. Özü qarып қалған да? Саламатсыз ба? Здравствуйте. Я чумазая, поэтому не Мы к вам пришли. что хотели. Хотели, ваш этот, мама здесь старый, этот, она Валя апа. Она ничего не соображает, у нее память потеряла. потеряла, да? Мы бы хотели спросить кое-какие Ничего не информации. знает, я сестра у нее, я дочка, а я сестра. Вы скажите про то кладбище, Я она не рассказывала вам? Ну, мама хорошо знала, конечно, колония здесь была. Там вот всех это хоронили на этом кладбище. Она вот знает, а не соображает. Она вам не передавала? Ну, говорила папа, когда живой был, рассказывали так, что... Ну, особо-то я не больно-то интересовалась, это же было давно. Мы маленькие были, бегали по этому кладбищу, как дураки ночью, на спор. Kekilüter takığı hem eski ceralar ilgeri çukulur. Hiç kim kalbaya kalana kalorneyen adamların da var. Girdi, akokulu, köylöktülü, traktörleri sürdürüp taştık, lüğüm salgan ekenler. İlgeri müneyde kalorneyen dönülerine kırmakan oğlum etti. O şundan da adamlar açkalıktan ölgün, mişikli ölgün de. Yani dönüler, suraytırgan hiç kimi bol bosa. Borusu var mı, kırgızı var mı, içinde kimisi var mı, çeçeni var mı? Onu şöyle ya uzun ya mazlum kırlışı var. Ölgündeyini bakar mı? Türkçe, o şöyle tüm şehrin müzik kanatır. Бул чөп баскан жерпайлар далай азаптын күбөсүдүр. Изилдөөнүн жүрүшүндө Куршаптын абагына камалган бойдон дайыны чыкпай кеткен далай адамдын атын уктук. Алар тууралуу урпактарынын сөзү менен кийинки баяндарыбызда кеп козгойбуз. Ошентип, өткөн кылымдын 30-жылдары кандуулугу, арык каардуулугу менен атагы чыккан Өзгөндөгү бул түрмө 1953-жылга чейин түрмө катары кызмат өтөгөн экен. Кийин кесиптик билим берген окуу жайга айланып, андан соң бул тегерекке мектеп курулган. Биз барган учурда каникул болгондуктан кароолчу тосуп алды. Bir günde bolmaganda 5-7-10'ga çeyin ölük taş çeken. Onda Şatarava dep koyuyordu. Şatarava, ha? Oşondan taş çeken. Men özümün inemnin bir tuğan inisi, yukarısı da şu yerde oturgan eken. Oşol tağam taşıydı eken, ölüktördü. Ölüktörдü. Başka bu yerler, başka bir yer kamış bollu jatkan yer eken özüm. Ova, kamış. Эми ошол камыштан оруп ушул жер колониядагыларды. Мынау төчү жакта тоодо мындан бир 20-30 километр. Дагы немеси бар экен го? Не деп коет аны? Ал жерде Юкос деп коет. Юкос, подсобный чарба болгон. Подсобный чарба болгон экен. Анан немелерди алып барып ошол жакта дагы баягы кээ бирлери камышты ошол жерден ошондой жете алып кетчү экен да. Анан мен текшерип келгенде ошол жерде кээ бир малчы улгайып калгандардан бири угуп калганым бар да. Кетип барайтканда теңселип, термелип күчү жок неметип калат да. Ошону чекесине такап туруп тас атып жолдо таштап кете берчү. Ошону уккан элем да. Ben bu yerde iştegендерден 10 жылдай болду. Naziratil деп койчу экен ол малда. Надзиратель деп койчу экен. Bir-iki adam iştеген экен. Биздин эле айылда. Ооба. Алар өтүп кетти. Алардын балдары калды, небелери калды, өзү өтүп кетти. Ошол назирательдер жөнүндө жаман пикирлери бар элдин арасында. Болуш керек. Болуш керек экен, биз аны билбей калдык. Бизге айтпайт эле, жаман жагын айтпайт эле. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Стой, раз, два. 1, 2, 3. Bizde güç.
Арсланбек карыянын жүрөгүн өйгөн маселе кекилик учардагы аты белгисиз көрүстөн гана эмес болчу. Атасы керез кылып кеткен ал маселе жеке үй бүлөгө тийиштүү аманат эле. Атаман бөлүп алып кеткенде экөө кучакташы ушундай ыйлапчы. Аттоокур сен эме аман кал, Кудай сага неме берсин. Мен кол коюп койдум, эми атылып кетем. Жакшы кал. Эгер тирүү калып чыксаң, мен үй бүлөмө менин атыман салам айтып кой деген экен. Кеп Зулфибаев Дали мырза жөнүндө. Ал Аттоокур Болотовдон жашы да улуу, кызматы да жогору болгон. Убагында ал Кыргыз Автоном СССРнин элдик комиссарлар кеңешинин төрага орун басарлыгына чейин жеткен. Чоң кызматта болгон үчүнбү? Айтор Дали мырза Зулфибаев Бишкекке этап болуп, андан кийин атылат. Сөөгү Атабейттен табылган. Мен сурап калганда 8-9 класста экенде. Ал учурда мында ачык сүйлөш кыйын болчу. Ошон үчүн атам деле мындай шыбырабыда өзүнчө отургандыгын айтып берген. Балам, заман бул боюнча турбайт, заман өзгөрөт. Кулагыңа салып коеюн деп айткан эле. Ана мен ушул сөз кулагыңа салып коеюнда менде калды деп атам да өтүп кетти 1983-жылы 21-сентябрь күнү. Анан булардын тууган уруктары бар бекен деп издеп былтыр немени таптым, кызын. 2 жашарында 36 туулган кызы. Ошол Камила деген кыз азыр да тирүү, буту сынып азыр үйүндө. Ошол кишини таап, анан ошол кишиге барып, атамдын айткан саламын баягы 83 жылдан кийин айтып бердим. Таап.